Бишкектин Октябрь райондук соту мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин кеңешчиси Икрамжан Илмиановду 7 жылга эркинен ачыратты. Органами следствия Илмианов обвиняется в совершении преступлений при следующих обстоятельствах. Так, с 20 по 26 января 2017 года субъектом свободной экономической зоны Бишкек. Мындан тышкары Илмиановдун 1600 эсептик көрсөткүчтө айыппул салуу менен үй мүлкү конфискацияланды. Өкүм 30 октябрда чыкты. Ишти судья Дамирбек Назаров карады. Ал Жазык кодексинин 204 беренесинин 3 бөлүмү өзгөчө ири өлчөмдө жасалган алдамчылык менен күнөлүү деп табылды. Сотто Илмианов акыркы сөзүн сүйлөгөндө күнөөсү далилденбегенин айтып, акыйкат чечим чыгарууну суранган. Ал эми жактоочулары өкүм менен макул эместигин айтышып, кийинки инстанцияга кайрылышаарын билдиришти. Эске салсак, Илмианов 2018 жылдын 20 октябрынан бери улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин убактылуу кармоочу жайында отурат. Илмиановго башкы прокуратура кылмыш ишин козгоп, жеке компаниялардын биринен 150 000 доллар акча алган деген айып койгон. Прокурорунун күнөөсү толук далилденгенин билдирип, 7,5 жылга түрмөгө кесүүнү суранган. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Карганбек Самаков негиздеген биримдик партиясы азыркы бийликтин партиясы катары 2020 жылдагы шайлоого барат. Бул тууралуу Говорит ТВ өздүк булактар кабарлады. Маалыматка ылайык, 2014 жылы түзүлгөн биримдик бийликтин шайлоого барчу партиясы катары аныкталган. Атүгүл анын курамы жана башында ким тизмени жетектери белгилүү болгон. Кошумчалай кетүүчү жагдай, партия учурда шайлоого катуу даярдыктарды көрүп жатканы жана шайлоо штабынын жетекчиси катары жогорку кеңештин депутаты Төрөбай Зулпукаров дайындалгандыгы маалым. 2014 жылы мекендин катарынан кеткенин айткан Самаков биримдик саясий бирикмесин түзгөн. Эске салсак, 2017 жылы 19 декабрда Бишкек шаарынын Октябрь райондук соту 262 гектар жер тилкеси мыйзамсыз трансформациялоо боюнча айыпталган жогорку кеңештин мурдагы депутаты Карганбек Самаков 10 жылга күчөтүлгөн тартипте эркинен ажыратылып, мүлкүн конфискациялоо чечими кабыл алган. Ал эми мартта абактан чыгып жатакка бакка которулган. Жыйында депутат Улан Примов биосфералык аймактарда уран торий иштетүүгө каршы экенин, бирок өлкөнүн башка аймактарында бардык технологияларды сактап, тиешелүү төлөмдөр төлөсө иштетүүгө уруксат берүү керектигин айткан. Ошондой эле ал экономика болбосо мамлекет өнүкпөй турганын белгиледи. Мына өкмөт дагы айтып атат. Негизинен мен дагы бир жолу айтам, ар дайым айтып келемин, уран торий биздин биосфералык экозоналарда иштешпешине мен макулмун. Бирок жалпы территорияда, жалпы Кыргызстанда иштебесинде баарына запрет коюп коюш бул канчалык туура? Эгерде бардык технологияларды сактап, эгерде тиешелүү төлөмдөрүн төлөп берип атса, биз эмне үчүн жок дешибиз керек? Эми биз баякы жогоруда айтылганда экономиканы бетке кармап атасыңар дейт. Бирок экономика болбосо, мамлекет өнүкпөйт, эл өнүкпөйт. Ал эми эл өкүлү Алтынбек Сулайманов бүт дүйнө экология менен күрөшүп жатканын айтып, урандын адамга тийгизген терс таасири тууралуу кеп козгоду. Биосферный зоналар бүгүн бизде кайсыл жерлер? Сары жаз, Кажы сай, Кызыл Омпол, ал эми Минкуш, Майлуу суу, булар андай зонага кирбейт. Бирок Минкуш менен Майлуу суунун бүгүнкү күндө акыбалы кандай? Бүгүнкү күнгө чейин ошол Хваста крайний жерлерде биз өзүбүз күчүбүз жетпей дүйнөдөн бүт жактан акча сурап атабыз. Азыр бул жерде бизге келип акылдуу бол экономиканы үйрөтөсүңөр. Бүт дүйнө экология менен күрөшүп атат. Кыргызстан биз жаңы технологиялар менен иштесек болот дейсиңер. Кайсы технология менен? 50 жыл мурда эмнеге жабылды эле бул? Бүгүн 50 жыл өткөндөн кийин дагы ошонун азабын чегип атабыз. Экономиканы башка жактан издегиле. Бүгүн бизге акылдуу болуп, экономиканы жакшы өзүңөр түшүнүп алгыла. Бүгүн жогорку кеңештин кезектеги жыйында Кыргыз Республикасында уран торий кендерин издөө, чалгындоо жана иштетүү максатында жер казынасынын геологиялык изилдөө менен байланышкан иштерге тыюу салуу жөнүндө мыйзам долбоору 3-чү окууда талкууланды. Демилгечилер депутаттар Алтынбек Сулайманов, Алмамбет Шыкмаматов, Канат Киризбеков, Мыктыбек Абдылдаев, Бактыбек Турузбеков, Дастан Бекешев, Жунус уулу Алтынбек. Кыргызстанга келген туристтер кызыл китепке кирген жаныбарларга аңчылык кылып, аны менен түшкөн сүрөтүн социалдык баракчасына жарыялаган. Бул жолду маалыматтарга караганда ал Австралиянын жараны.
Ал өзүнө социалдык баракчасына аркар жана аркардын мүйүзү менен түшкөн сүрөтүн киргизген. Бул жаныбарлар Кыргызстандын кызыл китебине киргизилген. Учурда социалдык тармакта бул маселе катуу талкууга алынууда. Буга чейин Жогорку Кеңеш талкуулап, бирок четке каккан мыйзам долбоору боюнча 2020 жылдан тарта Кыргызстандын аймагында айрым жапайы жаныбарларга аңчылык кылууга 2030 жылга чейин мораторий киргизүү сунушталган. Талкуу учурунда Жогорку Кеңештин депутаты Иса Өмүркулов аңчылыкка тыюу салуу келген туристтердин санын кыскаруусуна алып келет деген оюн билдирген. Анан эми запрет менен билбейм кайка барабыз, урматтуу коллегалар. Запрет кыла берели баарын тең. Жабык мамлекетке айланалы. Экономикабыз анан жарашышты көргөнү ким келет? Эч ким келбейт. Кошуна мамлекеттер азыр наоборот ачып атат. Бурунку киргизген баягы мораторийдин баарын тең. Наоборот ачып атат, келсин деп атат. 30%ке чейин, 40%ке чейин ошол эко туристтердин саны көбөйөт деп атат.